Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр! Бүгүн 13-март 2021-жыл. Бишкектеги Азамат унаа базарынан унаалардын баасын көрсөтөбүз азыр сиздерге. Бул жерде мына ак түстөгү Степ Вагон, 2002-жылы чыгарылган дейт, пробег 286 000. Телефон номуру бар экен, 0702 07 00 57 дейт. 6500 доллар деп жазыптыр. Мына ушундай ак түстө. Арка тарабынан дагы көрсөтөйүн. Анын жанында Honda Fit, серебристый экен, 4700 доллар деп жазыптыр. Телефон номуру 0554 49 01 64 дейт. 2003-жылы чыгарылган, абалы мына ушундай экен, жакшы экен. Дагы бир Honda Fit серебристый, маалымат баракчасында 4800 доллар деп жазыптыр. Телефон номуру 0778 55 82 60, 2003-жылы чыгарылган дейт. Сырткы көрүнүшү мына ушундай. Бул жерде корейский Hyundai Getz, маалымат баракчасында көрөбүз азыр, 4200 доллар дейт. Телефон номуру 0778 55 82 60 дейт. Арткы тарабынан дагы көрсөтө кетейин, анткени бул унаалар аябай өтүмдүү, көпчүлүк азыр малолитражка деп ушуга көп кызыгып атышат. Мунун жанында дагы бир ак түстөгү Степ, 6300 доллар деп жазыптыр. Лобовойунда бир аз жарака бар экен, алдыңкы бамперинде да кичине жаракасы бар экен. Телефон номуру 0501 30 07 00, 2002-жылы чыгарылган. Сырткы көрүнүшү жакшы экен. Toyota East, ак түстө, 4800 доллар дейт маалымат баракчасында. Телефон номуру 0500 0565 58 88 дейт. Арткы тарабынан көрүнүшү. Дагы бир ак түстөгү Степ. Стептин маалымат баракчасында 2005-жылы чыгарылган дейт, 8800 доллар деп жазыптыр. Телефон номуру 0709 62 37 48 номуру менен байланышсаңыздар болот экен. Андан ары мына кайрадан ак түстөгү Honda Fit, бул краскалангандай түрү бар экен сыртынан караганда. 4600 доллар деп жазыптыр. Телефон номуру 0555 68 98 77, 1.3 объем, 2002-жылы чыгарылган дейт. Сырткы көрүнүшүнөн жакшы көрүнөт экен. Кызыл түстө бордовый деп. Маалымат баракчасын көрөбүз азыр. Баасын жазыптыр, 7800 доллар дейт. Телефон номуру 505 85 11 88, 2004-жылы чыгарылган, 203 000 километр пробег. Мунун жанында дагы бир асман түстөгү Honda Fit, баасын көрөбүз. Баасы 1.3 объем дейт, 4850 доллар. Телефон номуру 0708 97 89 81, бир хозяин деп жазып коюптур. Сырткы көрүнүшү ушундай. Номурун алып. Кетиптир. Таза машина экен, көрүнүп турат. Андан ары мына ак түстөгү дагы бир Honda Fit. Маалымат баракчасында 5200 доллар дейт. 0709 20 08 27 телефон номурунда. 2003 жылы чыгарылган, 1.3 объем, асфальт түстө Honda Fit. 0709 99 62 65 номуру. Баасы 5000 доллар дейт, 1.3 объем, 2003 жылы чыгарылган. Сырткы көрүнүшү жакшы экен, ээси жок, салондору таза, бирок көрүнбөйт. Honda CR-V'ны дагы көрсөтө кетейин. Бул жерде мына маалымат баракчасында 7200 доллар деп жазыптыр. Телефон номуру 0551 27 20 70. 2003 жылы чыгарылган, 2 объем дейт. Mercedes Benz үлгүсүндөгү жүк ташуучу Спринтерди айтып кетейин. 10 000 доллар дейт. Телефон номуру 0702 52 10 33. 2.2 объем дейт. Сырткы көрүнүшү ушундай. 2008 жылы чыгарылган сары түстөгү Спринтер Mercedes. Телефон номуру 0557 93 90 00. Баасы келишим баада экен, жазбаптыр. Механика расход 8 дейт. Андан ары дагы бир Mercedes Sprinter, баасы 10 500 доллар. Телефон номуру 0705 50 77 18. Анын жанында дагы бир Mercedes пассажир ташуучу, эл ташуучу, 0551 23 51 51, 9700 доллар деп жазыптыр. Mercedes Benz 6700 доллар. Телефон номуру 0704 40 71 42 42. 1990 жылы чыгарылган дейт. Мунун жанында дагы бир Mercedes 11 300 доллар дейт. Телефон номуру 0701 11 00 00. 99 жылы чыгарылган.